يا حامل القرآن. 113. numerdeki Felak, Tan degen sürümenin tanışabız. Bu sürü Mekke'de düşkün 5 ayattan turat 23 sözü 71 tamgası var. Bu 113. sürü olup kattalganı menen negizinde düşkündü Fil sürüsünün kiyin düşkün. Biz bugün Felak sürüsünün oku atkanda bir ganca tamgalardın çıgularına katırak gönül bölüyoruz. Antkeni buğa çeyinki sürülürdü tacvid ereceleri seyreye girek gezleşkenine baylanıştı anda ötalgan emes biz. Bu sürüde ar bir tamganın öz ordunan çıkarıp ar bir tamganın okuğun berüvmenin Kur'an sürüleri tak özünde gana okulup okulusu. Eğer de kaysi bir tamganın okuğun beribeye kalsak anda taptakır mani özgürüp getiyorsun dağına bilip okup yürünöz buyursa. Ötkündögü 114. sürüdü bayanda ötkündö ile bu 113. Felak sürüsünün tüşü sebepleri bu 113. 114. sürülördün tüşü sebepleri biri öyle. Ankeni Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de sıkırlap baylap koygun uçurda Allah Teala oşul iki sürünü düşürdü. Habib degen sahaba aytat. Bir günü men Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de köpçülük cemaatin suranıç talabı menen izdep jönöp kaldım. Tağrağıma koşulgan sahabalar dağı bar ele. Peygamberimiz bizge geçip atkanına baylanıştı. Biz izdep jönödük. Men birincilerden bolup peygamberden oturgan yerine kirip geldim. Peygamber okudun arbı, namaz okudun arbı dep sorağında biz sizde kütüp atabız. Bizge çıkıp imam bolup okup berbeyiz be, elin talabı şunday bolup atat dedim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e karap kul aytkın dedi. Men iyinimde koşurup emnen aytarımda bilbey jön gana un çıkpay cevap verdim. Peygamber daha aytı kul aytkın dedi. Men eşne sen bilbeygenimden emnen aytayın dep un çıkpay cevap verdim. Peygamber üçüncü yıl aytı. Alimi tördüncüsünde ya Resulallah ey Allah'ın elçisi emnen aytayın aytınız. Emnen aytayın desem peygamberimiz kul eûzu bi rabbil felak kul eûzu bi rabbin nas sürelerini okup şunday dedi. Sen kul eûzu bi rabbil felak cana kul eûzu bi rabbin nas sürelerini aytkın okugun kul degen sözden baştalgan sürelerde okugun dedi. Eğer de sen ertemenin şul sürelerde 3'ten geçinde eğer de 3'ten okup jüretirgan bolsan anda senin jaşoğunu tolu kuşul ek sürü özü yetiştü. Bu degeni senin jırgal jaşoğunu, kırsıklardan tışkarı saktalıp jaşoğunu yetiştü olgun sürü. Ankeni bu ek sürünün jalp atalışı Muavvezeteyn, Peygamberden bergen atı, namı Muavvezeteyn, sakto suray turgan sürüler. Günçü adamlar baldarın, kızların, naristelerin İlimdü kişilerge dem salıp, bir resmide alıp gelip kalışat. Alarga toluk malumat berip jetkere albay atabız. Erteminen, jana geçinde uşul sürelerdü, 3'ten jete 100'ge çeyin kalagan sanda okup turu ile üyde dem salıp koysanız, siz eşkimge muhtaç emessiz antkeni siz sakto suray turgan en ıyık eki sürenü okup atasız. Eldin alına çıkarda da kimdir bir uşul eki sürenü okup çıkart turgan bolsa, anda ağa göz tiyü, kızganıç, soktanu degen kesepetlerden arıların Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem özü aygın ele bötkün. Emi kıskaça ar bir ayattan manisine gönül bölüp ötevüz. Sürü münti baştalad. Kul e'udu bi rabbil felak. Kul e'udu bi rabbil felak. Kul aytkın ey Muhammed e'udu saktanam dep, je sakto suraymın dep, bi rabbil felak, tangdın rabbisi bolgun Allah menen.
Таң убакыттын таңкы учурдун Раббиси болгон улуу Аллахтын өзү менен сактоо сураймын де. Эмнеге таң? Эмне үчүн Аллах Таала таңды тандап алды? Анткени инсандын жашоосу таң атары менен уланат. Түнү ал уйкуга кетери менен өлүмдүн шериги болгон уйкуда гана жатат. Таң жарышы менен ал кадиреси тиричилик тирилике кадимкиде алып урушуп кайрадан эле кара курсагына айынан тээ күйгүм киргенге чейин ар кандай жумуштар менен алек болот. Таң учурда адамга бир кырсык келиш ыктымал. Анткени Аллах Таала башка сүрөлөрдө өзүнүн каары төккүсү келген же болбосо Аллах буйруганды аткарбай тыйгандан тыйылбай жүргөн бенделерине бере турган кырсык тек гана бенделеринин таттуу уйкусунда уктап мимиреп капилетте жаткан учурдагы таң мезгилде келерин баяндап өтөт. Андыктан таңдын Раббиси менен сактоо сураймын деп айткын эй Мухаммад. Анткени таң учурда ар кандай кырсык кесепеттер да болуп калышы ыктымал. Ал ошол аймактагы жашап жаткан адамдардын өзүнүн жашоосуна байланыштуу. Кул аузу би раббил фалак. Айткын эй Мухаммад. Жарып келе жаткан таңдын Раббиси менен сактанамын же таңдын Раббиси менен сактоо сураймын. Фалак деген сөз ал бир гана таңга эмес. Мисалы жерге ташталган данектин ичинен өзөгү жарып чыкканын дагы фалак. Бул ар бир жарып чыгуучуну караңгылыкты жиреп көгөргөн таңдын келиши, дандын өзөгүнүн атып чыгышы жана башка ушуга окшош нерселердин бүт бардыгынын Раббиси менен сактоо сураймын. Мин шерри ма халако. Аллах жараткан нерселеринин баарынын жамандыгынан сактоо сураймын. Аллах биз үчүн бардык нерсени байланыштуу бизге кызмат кылдыртып койду. Биздин бактыбыз үчүн, биздин ден соолугубуз үчүн жаратты. Иче турган суубуз ал биз үчүн эбегейсиз чоң пайда жана керектүү экендигин баарыбыз биле беребиз. Бирок ошол эле учурда бир уртам сууга какап көз жумуп калгандар дагы жок эмес. Андыктан мин шаррима халак Аллах жараткан нерселердин Аллах жараткан нерселер ичинде жакшылары дагы бар, жамандары дагы бар. Аллах жараткан нерселердин ичиндеги баарынын жамандыгынан сактоо сураймын деп суран деп атат. Эгер ушул жерде биз тажвид эрежесине көңүл бөлбөй мин шаррима халако деген сөздү халака деген сөз бул жаратты. Аллах жараткан нерселердин жамандыгынан сактоо сураймын деп түшүнүк чыгат мааниси. Эгерде ушул халако деген сөздүн ордуна мин шаррима халако деп ха тамгасын тунук чыккан ха тамгасына алмаштырып койсок, анда Аллах устара менен лезва менен чачын таптакыр тасырайтып алып койгондордун жамандыгынан сактоо сураймын деген маани чыгып калат. Маани өтө одоно орой бузулуп калат. Бул дегени күнөөкөр боло турган деңгээлде бузулуп калат. Андыктан тажвид эрежесине аябай катуу көңүл бөлүшүбүз керек Куран окуп жатканда. Ал дегеним ар бир тамганын өзүнүн укугун берүү менен окушубуз керек жана окутушубуз керек. Кийинки мааниси وَمِنْ شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ وَمِنْ شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ Түн каптап келген учурда ошол түндөгү боло турган кесепет кырсык жамандыктардан сактоо сураймын. Албетте түн деген ал түн. Күндүзгү күндөй жарык болуп жүрө албайбыз. Колубузга эле бир жарыткычты алып албасак түндө эмне деген жамандыктар болуп кетиши мүмкүн. Кээ бир адамдар түнү уурдаймын деп уурлугун түнгө кечиктирип коюшу мүмкүн. Кээ бир адамдар түнү адам өлтүрөм деп адам өлтүрүшүн түнгө коюп коюшу мүмкүн. Кээ бир адамдар түнү жамандык иш кылам деп болуп жаткан бүт бардык жамандыктарды түнгө жашырып коюшу мүмкүн. Бирөө уурлукка чыгат, бирөө жана башка жаман иштерди жасайт. Айтор жолдо мешитке бара жатканда дагы мүдүрлүп кетүү коркунучтары бар. Андыктан
түн ааламды каптап кирип өзүнүн караңгылыгы менен ааламды ороп чулгап чүмкөп калган учурдагы боло турган жамандыктардан сактоо сураймын деп менден сактанып ал деп Аллах Таала пайгамбарыбызга ушул сүрөнү берип атат. Андан кийинки وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ түйүндөрдө жиптерди түйүп ага дем салып адамдарга сыйкырчылык кылган аялдардын жамандыгынан сактоо сураймын деген деп айт. Анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам де тек гана чачын тарап жүргөн тарактагы калып калган чачын алуу менен Умму Жамил деген аял уурдап баруу менен аябай чоң Меккедеги аябай жаман сыйкырчыга сыйкырлатып пайгамбарыбыздын чачын 11 түйүн менен түйүп койгон. Ошол себептен وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ мейли чач болсун, мейли жип болсун, мейли адамдардын кийип турган кийими болсун, ким эле болбосун, ошолорду түйүп, байлап, таңып, бекитип, аны ар жерге бастырып койгон, анан дагы аны түйгөндө өзүнүн жиндери менен иштешип, алардын айткандарына көңүл буруп, аларга баш ийип, ага өздөрүнүн билген нерселерин айтуу менен дем салып окуп сыйкырлап койгон аялдардын жамандыгынан сактоо сураймын деген деп атат. Эң акыркы аяты وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ حَسَدَ бул кызгануу. Кызгануу деген ал сиздеги сизге Аллахтын берген сиздеги эң мыкты сапаттарга кимдир бирөөнүн кызганычы. Сизде ошол нерсенин болбой калышын дайым үмүт кылып күтүп жүргөн нерсени кызгануу деп эсептейт. Ошол сизге Аллах тараптан берилген бүт бардык ийгиликтерди жоготуу максатта кол салган кызгануучулардын кызганган учурдагы жамандыгынан сактоо сураймын деп менден сактанып ал, мени менен сактанып ал деп атат. Бул кызгануу суктануу, бирөө сугун артуу, суктануу, суктанып тиктүү, кызгануу, кызгануунун артынан душмандык кылуу, жамандык кылуу дегендеги маанилердин баары чыгат. Бул сүрө менен биз бир эле сүрөнү менен бир канча нерседен сактанууга жетишип атабыз. Фалак сүрөсү менен Нас сүрөсүнүн ортосундагы айырма биз өткөндөгү сабагыбызда 114-чү сабакта قل أعوذ برب الناس адамдардын Раббиси менен, адамдардын падышасы менен, адамдардын жаратуучусу болгон Аллах менен сактоо сураймын деп айткан Мухаммад деп бүт баарын айтып келип, эң аягында бир Ханнас деген азгырык салуучу, азгыруучу, адаштыруучу шайтандын жамандыгынан сактоо сураймын деп айткан. Ал азгырык салуучу шайтан дааратта, намазда, сүйлөп жаткан учурда, жашоодо деги эле арам менен адалды билинтирбей азгырып коюучу эң жаман шайтан болот деп айткан эле. Биз Нас сүрөсүн окуу менен бир эле нерседен сактануу сурайбыз. Ал эми Фалак деген сүрөнү окуу менен бир канча нерседен сактануу сурайбыз. Экөөнүн ортосундагы айырма Нас сүрөсү бир эле нерседен сактанууга жардам берсе, ал эми Фалак деген сүрө ал бир канча нерседен сактанууга үндөп жатат. Алардын эң алгачкысы мин шарри ма халак. Бул дегени эң биринчиси Аллах Таала жараткан нерселеринин жамандыгынан сактоо сурайман. Андан да эң биринчиси орунда турганы таңдын Раббиси болгон Аллахтын өзү менен таңдагы боло турган нерселерден сактоо сурайман деп бул аят башынан аягына чейин 5 аят боло турган болсо 5 нерседен, 5 кесепеттен, 5 жамандыктан, 5 кыргындан, 5 кыйноочу жаман иштерден сактоо сураганга Аллах Таала пайгамбарыбызга андан кийин бизге ушул улуу эки сүрөнү берди.